Мясо у нас с прошлого года на сколько подорожало? На 32,5%. Вот, допустим, анда азырстер кырдал киргизсеңиздер боло. Эгер де 3 ай подряд ушундай эле өсүп токтолсо, экинчи маселе да, Акылбек Сөйүч. Эгер де бул бардык айтылган жагдайлар болсо, өкмөт отставкага кеч керек. Өкмөт эмес, кабинет министров. Они наоборот управлять всей экономикой. Значит, их действия привели к этой ситуации. Нелогично, да, допустим, эгер де сиз карасыз. Эгер де экономикада госдолг өсүп кетсе 3 айдын ичинде. Эгер де 3 айдын ичинде отток капитала көбөйүп кетсе 20%. Эгер де потребительский цены көбөйүп кетсе, анан жана адан тышкары сиз жана мисалдарды бериптирип атасыз по администрированию налогов, жанагы спа-салондорду, акционер общество жана мыйзамга ылайык өкмөт өзү владелец, өзү ээси болуп иштете албай жатса, анда маселе өкмөттө да. Маселе өкмөттө да. Өзүн ыйгарылган укуктарын колдоно албаса. А эмне себептен из-за того, что не работает кабинет министров, вводить чрезвычайные ситуации в экономике? Это нелогично. Мен сиз менен макулмун. Эгер де өкмөт иштебей 3 айдын ичинде ушундай болсо, тышкы факторлор болбосо да, биз эми биржевой товарлардан аябай катуу көз каранды болуп атпайбызбы? Границаларды ача албай калып атабыз. Мына азыр кээ бир учурларда жаныбыздагы кошуналардын баары жаап салып атат границаларын. Кескин түрдө баалар өсүп атат. Мына ЕАЭСнин алкагында чогубуз деп коюп эле жаныбыздагы кошуналар мына буудай менен арпаны уже чыгарбайбыз деп атат. Ошондуктан бир топ факторлор бүгүнкү күнү өкмөттүн колунда эмес болуп атат, бул тышкы факторлор. Ал эми ички факторлор боюнча биз айла жогунан сиздерге келип атабыз. Мыйзамдардын көптүгү, жаңы конституция кабыл алдык, ушул межведомственный комиссиянын төрагасымын, азыр инвентаризация жасатып атабыз. Жакында эле 139 мыйзам срогу бүтүп иштебей экономикага тоскоол болуп атканда жокко чыгарайлы деп мыйзамдарды сиздерге алып келген атабыз сентябрда. Бирок биз жетишпей баратабыз. Жана бир эле мисал акционердик коомдор жөнүндө айтпадымбы? Өзүбүз кожоюн болуп туруп совет директоровторду алмаштыра албай атабыз, правленияны алмаштыра албай атабыз. Анткени сроктору бар экен да, а срокту бузгусу эч ким келбей атат. Мына быйыл вакцинаны биз сатып алдык, азыркы өкмөт мына конституция мүмкүнчүлүк берди, бирок былтыр республикалык бюджет жөнүндө мыйзамга жазып бергенбиз, ушундай чрезвычайный ситуация болсо өкмөт закупкалардын методдорун өзгөртүп өзүлөрү түздөн түз дары дармекти сатып алса болот деп. Бирок эч ким өкмөттүн мүчөлөрүнөн бирөө да кол койбой, министерство юстициясы кайра жазып берип заключение, чрезвычайный ситуация в экономике деген түшүнүк жок экен, сиздер ала албайсыздар деп мына даже дары дармек сатып ала албай коюшпады былтыр. Быйыл дагы ошондой случай болуп калбасын деп мына биз сиздерден уруксаат сурап келип атабыз. Акылбек Сөймөч, үч эле маселе. Бул биринчиден биздин инвестициялык портретибизге сырткы инвесторлорго сокку уруп коюшу мүмкүн мындай жарыялоо. Бул бир. Экинчи, сиздер башка жолду карасаңыздар болмок, мына биздин жакын кошуна Казакстан права на ошибку алышты. Жана кол койбой жатат, алдыга документтериңиз жылбай жатат дегенде угуп койсоңуздар биякта. Казахстан буквально недавно пакет документов принял. Право на ошибку чиновника. То есть бир жолу жаңылса болот дегенде. Андан көрө ошол пакетти жүргүзсөңүздөр болмок. Чрезвычайный ситуация в экономике дегенде инвесторлор менен бизнес коомчулукка бул кайда коркунуч жаратат да. И үчүнчү маселе, бул эми сиз илимий даражадагы адамсыз, билесиз, тарыхты билесиз. Португалияда Салазар деген диктатор болгон, ал 40 жыл чрезвычайный ситуация киргизип жиберген. Азыр жашообуз оңолгончо деп эле жылда киргизип жиберген. Ошон үчүн бул мөөнөтү так белгиленген 90 күндөн ашпаган жогорку кеңештин макулдугу менен болгон процедура болуш керек.